Үчөө 26 000 берет экен. Кошконго кыйын, ука, мен берсең, мына 26 000 болот. Канча тиш, тууган, бу? Козулар экен, а? Эки ургачы, бир эркек. 26 000 берет үчөөнө. Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыңар? Сиздер менен Базар кабар, туугандар. Бүгүн 22 декабрь, Жалал Абад шаарында жума, туугандар. Жумаңыздар мубарак болсун. Жума күнкү болчу, түштөн кийинки болчу мал базар, туугандар. Мал базар, кой базар аралаш болот. Чыныгы мал базар эртеге болот, туугандар. Бүгүн жума базар. Тартып кенен көрсөтөбүз. Сиздер болсо ушул лайк кнопкасын басып туруңуздар, туугандар. Каналга подписаться кылып койсоңуздар болот. Эртең мал базар толук дагы тартабыз. Бүгүн мал базар, кой базар аралаш, туугандар. Койлор канчадан болуп атат, брат? 17ден деп атам, кочкорлор. Кочкорлор. Багууда турган кочкорлор 17 000 сомдон, а? Канча, эки тиш барбы? Козу, жаза. Козу кочкорлор 17ден. Канча кылды потологу? 15тен берип эдим. 15тен берип эдиңер дейт. Жакшы. Булар кайсыл жак соода кылды? Өздөрүнчө. Өздөрүнчө. Туугандар, бүгүн жумада аралаш болот. Бул жагы мал, бул жагы кой. Сиздер подписаться кылып туруңуздар, туугандар. Бул жерде бир соодасы катты кетти окшойт. 42 000 сом берип атат экен, туугандар, ушу эркек торпокко. 42 000 сом. Аба, канча калды дедиңиз? Канча калды деп койдуңуз? Айттыңызбы? Адам тартты. Тартар, эй. Кызы тартар. Канча калды деп койдуңуз? Бул балдарды түшүнүктүү кылып алсам, түшүнбөйт вообще. 45 калды деп койдум да эмне. 45 калды деп турушун. Азыркы учурда ушу мына күн бүркөлгөн сайын кыйын акыбалга түшүп атам, басуу кыйын болуп атат. Ушу эки таяк менен колго күч келет, бутка күч келет, басуу өтө кыйын. Ошонун себептери үчүн сиздерде кайрылуу жасап. Ассалам алейкум, урматтуу бизди жалпы YouTube тармагынан көрүп аткан көрүүчүлөр. Биз Сузак районунда Абдысалам абабыздын үйүндөбүз. Абабыз көп жылдан бери оор илдетке чалдыгып, ооруп жүрөт, туугандар. Ушул кокс артроз деп коет экен, ушул эки жамбаштан жабыркап, туугандар. Мына суук түшкөн сайын күндөн күнгө акыбалы оорлошуп, басуусу начарлап, ооруп атат экен, туугандар. Ассалому алейкум, кыргыз элим. Мен ушу сиздерге кайрылуум себеби 3 жылдан бери ушу көк артроз менен ооруп жатамын эки жамбаштан. Муну толук айыктыруу жолдору протез менен гана айыгат экен, лечение болбойт экен буга. Ошого сиздерге кайрылуу жасап жатканым ошол себептен. Мен колумда баардык нерселерди сатып көрүнбөгөн жерим калган жок. Бишкек, Ош, Жалал Абад, Кара Кочкор, Ошко чейин барып жаттым, болбоду лечение. Ошол себебинен сиздерге кайрылуу жасап жатамын. Ошон үчүн мага жардам бере турган эч ким жок болуп калды ошого. Азыркы учурда ушу мына күн бүркөлгөн сайын кыйын акыбалга түшүп атам, басуу кыйын болуп атат. Ушу эки таяк менен колго күч келет, бутка күч келет, басуу өтө кыйын. Ошонун себептери үчүн сиздерде кайрылуу жасап атам. Ушу жакшы инсандардан кайрылуу жасап, жардам берип коюшуңарды суранам. Ошондой, туугандар, абабыздын операциясына азыркы учурда 10 000 доллар каражат керектелүүдө, туугандар. Андыктан колдон келишинче жардам берип кетиңиздер. Жамбашка, туугандар, протез коет экен. Ал протезди койбосо, бул буттары баса албай калышы да мүмкүн экен. Андан, туугандар, колдон келишинче жардам берип кетиңиздер. Урматтуу Россияда иштеген мекендештер, Алла Таалам барыңыздардан ыраазы болсун, туугандар. Ушул экранда турган Сбербанк номерлерге салсаңыздар болот. Шайрыбек Х деп чыгат. Кыргызстандан ушул М-банктан которсоңуздар болот, туугандар. М-банк жок эле, кантип котором дегендер болсо, эдинса кылып ушул Кыргызстан номерлерге да салып койсоңуздар болот. Алла Таалам жардам бергендердин баарынан ыраазы болсун, туугандар. Башка дагы группаларга, туугандар, жөнөтүп коюңуздар. Бул видеону көбүрөөк адамга таралуусуна өзүңүздөр себепчи болуп калыңыздар. Алла ыраазы болсун. 42,5 кылып койду, туугандар. Эркектер кылыпты. Шуну. 45 доллар сизден баягы аласыз, мака жаныңыз. Үстүнө сатып берем. TikTok, YouTube лайк басып турабыз. Сатып берейин. Мен өзүмө жетелеп сатып берем. Мына, туугандар, подписаться кылып турабыз. Мына ургач торпоктор. Канчадан? Таксыр. Акчасы. 32, а? Ба болдубу? Канчага берип эдиң? 26га берип эдиң. Жакшы. Буларычы? 32ден. 32ден эркек экен, а булар, а? Канчага берип эдиң, тууган, буну? 30дан бербедиңерби? Жакшы. Бүгүн 22-декабрь, Жалал Абад, жума базар, туугандар. Мал базар. Билесиздер, эртең да базар болот. Канча болуп атат? Шейх? Канча? 70 кам дейт. Бооз эмеспи бул кунажын? Эркек. Эркекпи? Бул эркек экен, туугандар. Кашы бар, ургачы окшоп кетиптир. 70 миң кеми бар дейт. Баа сурадыбы? Канчага? 60 миң сомго сурады. Арабский кочкорлор да сатат. Бул жакта аралаш болот бүгүн, билесиздер, арабский кочкор. Канча сом, эже, кочкоруңуз? А? Акчасы 20 миң сом экен. Тарта берме. Канча тиш бул? Эки тиш. Эки тиш экен, туугандар. Ушу мына эрди катын экен, экөө тең. Токтуларды. Ака, канча сомдон болуп атат булар? 11, 12ден. Козубу? Мына эки тиш экен, калганы козу, ургачы козулар, туугандар. 11, 12ден. Сурадыбы? Канчадан сурады? 10 миңден, 9 миңден. 10 миң, 9 миңден сураптыр. Бүгүн 22-декабрь, жума базар, туугандар, Жалал Абадта. Мына кошуу бер, түшү бер. Кайсыл соода болуп атат, байкелер? Канча берип атат, ака, буга? Билбейм. Сурайбыз да мына канча берип атканын. Мына жерде колдор парпара болуп атат, туугандар. Ошол кочкор, туугандар, 8,5 миң берилди атат экен бул жакта. Уялбай эле тарта бергичи. Видео. Ооба. Качтыр, качтыр, брат. Бериң эми. Дагы эркек ургач, ака, булар? Эркек, мунун ургачы. Эркек козулар, а? Эркек ургач. Канча сомдон, ака, булар? 10 миңден деп атам. 10 миң сомдон деп айтат экен. Ками бар. Ками канча, ака? Сүйлөшөбүз да эми. Болду. Болду, ака. Биз тартышты улантырабыз. Жалал Абад жума мал базары, туугандар. Эртең суббота полный мал базар болот. Бүгүнкү жума күнү ушундай мал кой аралаш болот. Эртең бул жерде мал базар болот, туугандар. Азыр аралаштырып атабыз. Сиздер лайктарды басып туруңуздар. Подписаться кылып, анан мал, кой, жылкы, үй, машина сатылса кайрылсаңыздар болот ушул номерлерге, туугандар. Бул жакта чоң уйлар, саан уйлар. Мына. Канча сом болуп атат бул, ака? 80 деп атабыз. 80 миң деп атасыңар. Сурап 60 миң бердиңиз. Канчанын тууган экен? Үчүнчү баласы. Курсагы боозу, э? Боозу 60 миң берип тур, туугандар. 80 деп айтат экен. Подписаться кылып турабыз, туугандар. Бул жерде дагы бир балалуу. Аба, канча сом деп атасыз бул балалуу уйду? 80 миң кем. 80 миң кем бар. Боозу. Канчанын тууган? Мына экинчи баласы. Экинчи баласы. Эркекпи? Ургачы. 80 миң сом деп атасыз, а? Баа кылдыбы? Канча сурашты? 69 миң. 69 миң берип атат ургачы баласы. Мына, туугандар. Мына, туугандар, дагы балалуу уйлар. Булар. Бул канча болуп атат, таксыр? Бул 70. 70 булу. Баласы эркек окшойт, а? Канчанчы баласы? Биринчи. Биринчи баласы 70 миң сом. Канча кылды потолок акча баа бериш? Канча? 66 миң сом кылды. Жакшы. Подписаться кылып турабыз, туугандар, биз. Сиздер подписаться кылып туруңуздар, лайктарды басып, биз сураа баштай беребиз. Мына ала уйлар экен бул жакта. Ака, канча сом? Алалар. 60тан кем бар, а? Кунажына? Боз. Породасычы? Галиштен. Галиштенби? 60тан кем бар дейт, туугандар. Баа кылдыбы, брат? 45тен сурап атат. 45 миңден сурап атат экен ушул боз уйларды. Канча болду, тууган, бул ургача эркек, эркек. Эркек төрт. Акчасы канча болот? 160 атат. Үчөөнү 160пы? 1, 2, 3, 160 миң сом. Канчадан болуп калат ошондо? 50, 53төн, 53төн болуп калат экен. Канча кылды, сурадыбы? Азыр алып кирдим. Эми алып кирдиңер. Жакшы, туугандар. Эми алып кирдик дейт. Подписаться кылышты унутпайбыз. Дагы торпок. Ону карабы? Мына эркек торпок, бука почти уже 1,5 жашар окшойт, а? 6 айлык. 6 айлык, 7 айлык экен. Канча сом, ака, акчасы? 60 миң сом дейт мына букан. Баа кылдыбы? Канча сурашты, ака? 54кө. 54 миң сомго сурады. Жакшы, берип бериңиз.